Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар. Биз бүгүнкү чыгарылышта Аравандын Гүлбар айылынан алдыңыздардағы жерде кашка, айтымына караганда бир улагы таамай аттын сиздерге бир маалыматын беребиз. Ат кайсыл жакта чабылган, ишеничтүү ат издегендер үчүн чыгарылышты көрүп, видео чыгарылышы класс деген белгини басып, атты жеринен көрүп соодалашсаңыздар болот. Аттын ээси Бурхан акадан мен бир маалыматын сурайын. Бурхан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, караке? Жакшы, Тынчсызбы? өзүң. Тынчсыңбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака. Аттар келип атабы? Ооба, кудай кааласа, аттан мындай серьезный ат келип калды, сайла. Серьезный ат. Серьезный, палбандар чаба турган ат. Мындай бир кагып кагып көрсөтүп коер, атты көрсөтөр экен ушундай кылып. Кайсы палбандар чапкан эми, ака, буну? Буну кече жакындагысын эле айтайын, кече Жаңы Арбанда чоң улак болду. Ошондо Аю деген куршаптык палбан бар, аяш уулум. Ошол чапты. Аю Аю палбан. Палбан деп коет, а. Өзү жаш эле палбан, эми чыгып келаткан палбандардан. Эми бул Ошол чаап, кечегиде мына жерде топто кайнаган жеринде турду, баягы 50 000, 40 000 долларлык аттардын аттары жетпеген жерге жетти сайла. Баары ошол жерде ортодо туруп, торпокту салды эле. Анан немеде, Тулпар тууда немеси хам бар. Ютубта жүргөн бар. Тулпар туу тартты эле. Ошол жерде далилдери бар, ошо ортодо жүрүп, анан баары жалгыз колду кылып койду да. Киришинде эми ошо улакта жүргөнү, ортодо турганы бар видеосу, а? Аттын эгеси раса мактады эле мага. Ака, мен улакта алдым да муну, алып келип ошо кече Жаңы Арабандагы улакта алдым. Текшерип, ошо аюга миндирип салып көр дедим, кыскасы. Ат сага түшсө жакшы алабыз дедим эле. Ат жакшы экен, ака. Ат жылоо менен барат экен деп өз эгелери айтты эле. Ошол Кара Кулжадан алып келди Жаңы Арабанга. Алып келип, ошо күнү улакка салып көрүп туруп, анан алдым ошол жерде. Анан барака кылдым ошо. Ат кыскасы текшерилиптир да. Ha, текшерип туруп анан алдым. Жашы канчасы болуп калды? Жашын 4 асый деди, жашы 5 асый бар. 4-5 асы, а? Ha. Күчүгө Бирок толгон ат мезгили. Өтө палбан нерсе экен. Жаныбар ака туруп калды бир 20 күн деди эле, үйүрдөн кармашкан экен да, арыгыраак кичине туруп калды деди. Анан этият кылып, кыйнабай неме кылың деди эле. Онда эми эле кыйнап баягындай кылган жок. Ошо бир эки акырында ошо машинага дегенде бир салды. Анан сал жаманыраак жерге түшүп калган экен баягы немечи. Ат сал кыйналып калды баягы жерде. Чыга албай калды да. Туруп калган ат. Жакшы. Бирок галасы ама өтө күчтүү экен жаныбар. Өзү айткандай чыкты. Бул породасы кандай, ака? Смешанный окшойт, а? Породасыны точно билбейм. Смешанный Россия бар окшойт. Россия бардай, ооба. Ээсине ушул ютубтан көрүп аткан болсо, рахмат айтып коеюн, мына ээсине рахмат ушул. Сагынбек, мындай эле, а. Ээсине рахмат. Жакшы чыкты ат. Аты жакшы чыкты, рахмат, айткандай чыкты. Бою канча чыгат мунун? Боюну 1,65 деди, битте өлчөп коебуз. Бир өлчөп коелу ушул бир жерде, а? алтымыштан өйдө да. Сагынбек, айдай бер. Бирок кабактары ана анча мынча аттын кабагы мындай эмес айдыла, кара. Кабакты берип коюптур кудайымчы. Болду. Мындай кармап турган. Жакшы. Жакшы. Үстү ат өтө палбан ат. Аюуга түштү да. Аю палбанга жакты дең. Ооба, аюуга да түштү. Экөө ораса бири бирине келип. Кара, кара, кара. Так, жерге тийди. Так. Болду ушу 1,64, 65, 60. 60. 1,65 ошондой. Жакшы. Аттын келлелери, кычымдары, путу колдору кудай кааласа бар жогу келген. Жооштугу жоош тең, а? Жооштугу жүдө жоош. Мунун эми кайманаты кандай? Эмне болуп чабылат Мунун эми? кайманатыны мен өзүм легендарлуу ат болсун деп легенда коюп койдум. Легенда деп койдуңуз. Легенда. Легендарлуу атка стоящий буга чейинки сорундар бар дейм, а? Көптөгөн. Буга чейин ийгиликтер жаратып, буну мен алган ценасын хам айтып кое берейин, видеосу бар экен. Ошо баягы кара кулжалыктар 500 000ге алган экен ноокаттан. Ака деди, мына видеолору бар деп мага видеолорун таштап берди, соода кылып 500 000ге алган экен. Анан мен одон пасыраак алдым ачыгы. Жакшы. Анан бир немеси, бир айыбы сайдыла, ол айыпка кошулбайт, мындараак айдагыла. Аркаңкы чыканагына оны жерине. Бирдекеге уруп албаган бекен же, кыскасы, мына жери оорубайт экен. Мына жери так. Бул жоголуп кетет мына. Бул жеринде кичине ишиги бар мынакей. Бул оорутпайт, башка болбойт мына. Эч кандай неме кылбайт бул. Кичине ошо наркыга караганда аз маз иш чоңураак неме экен. Өзгөчөлүгү аябы ошол экен да, э? Өзгө ошо онусуна мен, кудай кааласа, жооп берем. Жооп эч бересиз, кандай, онусуна ооруксунуп, башка болуп, аксаңдап неме кылбайт. Кечээ ошо галада жаныбар кайнаган жеринде турду ошол жердечи. Легенданын эми баасын айтың, Караке. Легенданын баасынычы, сайла, любой жерге ар кандай Ат баягы ойнотор. 1000 ат болобу, 500 ат болобу, ошо каалаган жерине алып барып, топко салып, улагын текшерип алат. Эми азыр улак сезон жакындап эле бүтүп калды. Беш мен неме кылбаймын, 7000 доллар коебуз немесин. 7000 доллар. Ооба, 7000 коебуз. 7000 доллар. Любой жерге алып барып салып, текшерип ала берет. Текшерип ала берсин, а? Жакшы. Ооба, үйүрү, улагы ишеничтүү. Үйүрү, улагы ишеничтүү. Жакшы. Караке, анда соодаңыз берсин. Рахмат айткан. Иншалла, атты соодалашыңыздар. Таамаят издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.